Жалал Абадда 20 жылдык жолугушуу кечесинин катышуучулары жалгыз бой классташына үй белек кылышты. Сузак районунун Жийда айылындагы классташ достор 3 баланы жалгыз тарбиялап келе жаткан классташына үй куруп беришкен. 1984-жылы туулган дос балдар быйыл мектепти аяктагандыгынын 20 жылдык жолугушуусун белгилешет. Сузак районунун Жийда айылындагы Жусуп Турусбеков атындагы номер 7 мектебин жалпы 32 бала бүтүргөн. Марекенин ордуна алар үй салып берүүнү туура көрүшкөн. Мындай жакшы саамалык айылда биринчи жолу болууда. Бул биздин ушу 84 20 жылдыгыбыз эле быйыл. Ошонго бир балдар өзүбүзчө бир былтыры ойлонгон элек, 20 жылыбыз келе электе. Ушу бир элдерге бир үлгү катары, дагы ушу келечектеги муундарга ушу 20 жылдыкка кафеге барып, аяка барып эле пулду неме кылбай ушундай бир ысырап кылбастан бир ушундай сооп иштерге жумшаганга бир өзүбүзчө ой пикир пайда болгон эле да, ошону ишке ашырдык. Кудай кааласа мына үйдү бүтүрдүк классташыбызга. Ушу 84 жоролорубуз менен чогуу ойлогон ишибизди мына бүтүрүп турган кезде сүйүнүч болуп ушу. 3 баланын энеси Наргиза турмуш жолу жакшы болбой, балдарын жалгыз тарбиялап келет. Колу ачык кайрымдуу классташтарынын жардамында үйлүү болду. Буга чейин мен ата-энем колунда жашаганмын. 3 балам бар. Ушу классташтарыма чоң рахмат. Ниеттилигин, муксаттылыгын оймактарына жетсин. Ыраазымын. Балдар кыздардын баарынан ыраазымын. Эл журттан, тууган уруктан баарынан ыраазымын. Ийгилик балдарга, эки дүйнөлүк бакыт каалаймын. Балдар кыздарга. Булар дагы мага ушундай үй салып берген болсо, аларга да Кудайым ошончолук тапкан тутканына барака пайыз берсин. Кызым ден соолугу мурун жакшы эле дейм. Кокусунан эми Алла мээнет бериптир. Кудайым ушунчалык шипасын кошо берди. 3 баласынын пешенесиге бар болсун. Ушинтип ооруп жүрөгүнөн операция болду. Ушу классташ балдарга, кыздарга чоң рахматчу балдарга. Ушулар ниеттилигин болсун, тилек максаттарга жетсин дайыма. Тапкан туткан жакшылык күндөргө буйрсун. Алла ыраазы болсун ушу балдарга. Кызыма ушинтип аяшуулдар 3 баласы бар кызымдын. Аяшуулуктарга ушинтип балдар үй салып берди. Мына кече чыгарып бүгүн кичине неметишти. Ушу балдарга Кудайым чоң ыраазычылыгымды айтамын. Рахмат ушу балдаргачы дайым тапкандары жакшылык күндөргө буйрсун. Кыргызстанда жыл сайын эле классташтардын 10-20 жылдык жолугушуу кечелери уюштурулуп келет. Буга чейин оюн зоок менен коштолсо, акыркы жылдары мектепке ар кандай жетишпеген эмеректерди же болбосо айылына ар кандай ыкмада жардам көрсөтүп келишет. Ушул сыяктуу үлгүлүү иш жасаган классташтардын бул соопчулук иши кийинкилерге үлгү болчудай. Нуриза Романова, Шерзат Эгембердиев, 7 канал.